Урматтуу замандаштар, миграция агымы күчөгөндөн бери чет өлкөдө каза болгон мекендештерибиздин сөөгүн мекенине жеткирүү эң оорчундуу маселелердин бири болуп калды. Бир эле Орусиядан жылына 300дөн 400гө чейин Кыргызстанга келет. Бул өлүмдүн саны согуш болгон өлкөлөрдөгүдөй көрсөткүчтөн кыйла жогору болууда. Салыштырып көрсөңөр, ооган согушунда 10 жылда 250 адам каза болсо, ал эми тынч убакта бөтөн жерде үйүн багам деп журтташтарыбыздын өлгөндөрүнүн саны жылына 400дөн ашып атат. Россияга ишке бараткан жарандарыбыздын жолдо каза болгондордун саны арбыды. Күнүгө бирден кабар угуу көнүмүш адатка айлангандай. Жок дегенде сыртта каза болгон мекендештерибиздин сөөгүн алып келүүнү камсыздай албаганыбыз уят. Кыргыз өкмөтүнүн тийиштүү токтомуна ылайык каза болгон жарандардын жакындарына компенсация катары 50 000 сом бөлүнөт. Бирок бул төлөм чыгымдарды эске алганда жетишсиз. Ал эми бөлүнүп жаткан 50 000 сом адамдын сөөгүн морттон чыгарганга караң жетет. Жүк экөөз маселесин жөнгө салуу максатында мына бүгүн мекендештер чет өлкөгө чыгып жаткан ар бир кыргызстандыктын өмүрүн милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө сунушту Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө жана Жогорку Кеңешинин колдоп берүүсүн талап кылып кол топтоо башталган. Мына бүгүнкү күнү кол топтоонун жыйынтыгы 40 000ге жетти. Биздин максат чет өлкөгө чыгып жаткан ар бир кыргызстандыктын өмүрүн милдеттүү камсыздандыруу үчүн жылына болгону 100 сом, 3 жылга 300 сом болсо, сыртка чыккан 800 000 мекендешке көбөйтө турган болсок, 240 миллион сом чогултат экенбиз. Эгерде орто эсеп менен 350дөн алып 3 жылга көбөйтсөк, 3 жылдын ичинде 1050 жүк 200 Кыргызстанга келет экен. Чогулган 240 миллионду мына келип аткан 3 жылда келе турган 1050 жүк 200 же болбосо каза болгон мекендештердин сөөгүнө бөлө турган болсок, ар бир каза болгон мекендештин жакындарына 250 000 сомго чейин бөлүнүп берилет. Мына айрымдары бул маселенин артында жеке инсандар, жеке тараптар бизнеске айлантат деген суроолорду узатып келет. Ал эми биздин жообубуз бул сөзсүз түрдө өкмөттүн алдында, парламенттин көзөмөлүндө мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы колго алыш керек деп атабыз. Ушул мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы каза болгон жарандарды дүйнөнүн кайсы гана бурчунда болбосун өзү алып келгенге милдеттүү болот. Урматтуу замандаштар, бул ыкма көптөгөн мамлекеттерде бүгүн иштеп келет. Эгерде өкмөт деги эле мамлекет бөтөн жерге үй бүлөсүн, өзүн, балдарын багам деп чыгып кеткен журтташтарыбыздын шартын түзүп бере албасак, жок дегенде каза болгон журтташыбыздын сөөгүн өз мекенине алып келүү биздин быйыл милдетибиз деп эсептейбиз. Андыктан ар бириңиздерди биз ушуга активдүү катышып, оюңуздарды билдирип, пикир калтырууңуздарды суранабыз. Я же сказала же, что вы зашли? Слушайте, это парень. Тащи нахуй! Спасибо. Нормально, не надо. Салам алейкум, урматтуу достор. Бүгүнкү кутмандуу аяз күнүңүздөр менен
Мына азыр шаардан чыгып атка минип алып мына Бишкектин таза эмес абасынан арылып, таза эмес аурасынан, негативден кичине арылып чыгып, мына дөңнүн үстүнө туруп алып, жакшы бир ойлор келип атат, сиздер менен бөлүшүп коеюн дегем. Анан мына биздин коомдо саясий, социалдык аябай кагылышуулар болуп, кичине башты айландырып берди, башты мындай айтканда чиритип берди. Анан элге дагы эле айтат элем, урматтуу кыргызстандыктар, сиздер аябай бир жагынан силерди боорморут. Мына 28 жылдан бери силерди ушу саясатчылар башыңарды эки жакка чайкай берип, мээңерди маң кылып коюптур, аңко кылып коюптур биздичи. Анан мына саясатчылар да өздөрү да аңко болуп калыптыр. Бирөөсү мондай десе баары ошону колдоп кетет, бирөөсү мындай деп койсо эл дагы ошондой болуп калыптыр. Фейсбукка кирсең айланайын, бирөөсү Райымовский, бирөөсү Шириновский, бирөөсү Атамбаевский, бирөөсү Мадымаровский, бирөөсү Жапаровский болуп тытышып эле атабыз. Эмне качан ушу кыргыздар качан мондай ойлонуп, мындай башка элдердей болуп оңолобуз? Качан биз өзүбүздүн мындай асылдардыбызды тандаганга үйрөнөбүз? Мына алы акын деле айтты го, асылдар гана тандайт дептир. Качан өзүбүз асыл эл болобуз? Мисалы мына Германияда бир саясатчы муниципальный жерге барып туруп, итин чичирип туруп, богун тазалабай кетсе, ошо саясатчыны эл, коом, коллегалары мажбурлайт жумуштан кеткенгечи. А бизде болсо 28 жылдан бери чичип, артын тазалабай калган жерди кайра өзүбүз тазалап, ошо саясатчыларды кайра мактап, жактап, эл баатыры, эл журту, эл атасы, каймагым, элитасы деп туруп кайра эле ошону өзүбүздүн айтып атам мен канча деген жигиттер турат, ошолорду мындай колдоп, бир жапа тырмак кылып, ошолорду алдыга түрткөн ордуна кайра эле бөлүнүп, саясий партияларга бөлүнүп, элдер аңко болуп калыптыр. Анан мына чет элдик достор айтып атат, Москвадан, Россиядан, Израилден бери, Англиядан бери. Асад, хватит кидать бисер перед свиньями, дейт. Мо сен өкмөтүң, дейт. Ты как в стенку кричишь, дейт. Не надо перед свиньями бисер кидать. Гель, дейт, мы тебе хорошую работу найдем, аналитических центров, журналистических. Хорошим тебя сделаем журналистом здесь, специалистом, аналитиком. Заплатим больше, чем Раим, больше, чем Азаттык, Шаки вместе взятых деп атат. Мына достор, карабайсыңар, канча кыргыздарды биз өзүбүздүн элибизди баалабаган, өзүбүздүн эл жигиттерибизди баалабай, ушундай кылымдан кылымга келаткан бир традиция экен биздечи. Канча деген баатырларды карасаң, казактардын талаларында күмбөздөр турат, Туркияда күмбөздөр турат, Крымга чейин барып баатырлар алып бериптир, башка элдер баалайт экен кыргыздардын баатырын, иштетет экен, академик кылат экен, Нобелевский премияга чейин түртөт экен. А биздин эл болсо жакшы бир сүйлөсөң кайра көтүңөн чукулап, тиги эмелериң Баймановдордун сөөгүнө чуркап, 28 жылдан бери шахмары чыккандардын артын тазалап берет экенсиңер. Ялки, ушундай эл анан кантип оңолобуз, кандай эметебиз? Мына канча деген эмелерди, уюмдарды ачып алдык, канча деген эмелерге баш тыгып көрдүк. Эч жерде эч кимди колдобойт, только улак чабыш. Макул улак чабыш болсо анда мен айтат элем, мына бүгүнкү теманы балык башынан сасыйт деп коет кыргыздарда. Кейланда баш тоңдойлу, мына ажообузга оңдобойлу, ажообузга мондай тизгинди береличи, мондай чылбырды берели, атка отургузуп туруп тушоосун чечели. О Текебаевдин системасычы ажообузду тушалап койгон. Ал деген эчтеке кыла албайт. Силер айтып атасыңар, тигени камап бер, буну камап бер деп. Ал эчтеке полномочиясы жок. Бизди парламентский деп бир чимкиритизм деген системага алып келип койгон Текебаев. Ошол Текебаевдин системасынан коркуп, эки жагын алаңдап, азыр болсо кичине болсо тиги азаттыкка эме ат салып алып, кайра жаман жакка кетип атат, чабылат. Мындай болсо биздин президентибизди дагы мен боорум ооруп атат. Урматтуу президент, мен сизди түшүнөм. Кыргыздар сизге тизгин бербей атат, жакшы бир айгырга отуруп туруп чаптырбай атат, улакчы кылбай атат. Улакчы кыргыздар, улакчыбыз дейсиңер, улакчы болуп тизгинди бербейсиңер анда. Эмне диктатурадан коркосуңар? Диктатура менен элдер гүлдөп кетип атат. Ли Куан Ю дагы, Пак Чон Хи дагы, Путин дагы диктатор керек болсо, баары диктатор болгон.
Аденауэр, Трамптагы диктаторский авторитаризм менен азыр баарын тизгиндеп атат. Силер болсо билин, каяктагы бир эмеге сказкага ишенип жашаган эл экенсиңер. Ыргыт кылан ахыры мо конституцияңарды да керек болсо, мо Текебаевдин бүгүн туулган күнү экен. Силерди мен туулган күнүңөр менен куттуктабайм керек болсо. Мен силерди эч качан куттуктабайм. Берки братишка, чоска, өмүкеден үлгү албайсыңар, ошону алып кетпе да саясаттан энеңдир айын. Кетпейсиңерби? Кереги жок нахыр саясат. Бирдеме да келбейт экен айткандайчы. Мондай бир да границага сым кага албаган экенсиңер, саясатчылар. Мына Бабанов молодец. Кеч болсо дагы түшүндү. Акчасынан коркуп болсо дагы түшүндү. Толку жок бул саясатчыдан. Саясатчыга мондай улакчылар барыш керек. Биз мага окшогон улакчыларды алып барбайсыңар. Мондай тизгиндер салат элем мен бардыгынча. Монтип биргизип алып. Монтип улак чапкандай кылат элем. Жулуп алат элем керек болсо. Жулуп туруп эч кимге бербейт элем. Бир сыра баарын порядок кылып туруп бүт баарын камчылап салат элем керек болсо. Ошондой саясат кылалычы билин. Мына 28 жылдан бери былжыраган саясатты кылып, мына парламентаризмиңерде былжырагансыңар керек болсо. Мен могу баардыгын айтып алып, любой момент кетип калам. Любой момент менде азыр жумушту чакырып атышат. Израилге чейин чакырып атышат, Москвага чейин чакырып атышат. Көрөсүңөр. Просто мен мына кыргыздарга боорум органдан айтып коеюн деп атам. Кетип калып анан сайраба дегенсип көтүмөн жукулайсыңар. Мен айтып коеюн силерге. Силер мындай болсоңор оңолбойсуңар. Бергиле тизгинди. Ажого бергиле тизгинди. Тушону чечип туруп бергиле. Президентский правленияга өткүлө башкарууга. Бүт барын ыйгарым укукту ыйгарып койгула. Иштейт ошондо. Любой улакчы келип туруп жанчийт. Ошондой кылгыла достор. Могул эмени жоготкула, могул азыркы башкаруу системаңарды. Өтпөйбүз бары достор, баары өтпөйбүз. 200 миң, 300 миң, 500 миң берип парламентке баргачакты мен. Америкага көчүп кеткен жакшыраак. Аяктан толку көбүрөөк болот. Бул мына чимкирик парламентиңерге оруп алып, гаршокко отурбайт эч ким. Отурса кошоматчылар отурат, жалаң подлизалар отурат, жалаң мондай неудачниктер барат. 500 миң доллар менен Россияга барасаң, кандай бизнес кыласың? Америкага любой жакка барып иш кылсаң болот. Адам катары иш кылсаң болот. По-честному оборот кылсаң болот. Не кереги бар монун силерге? Барып алып жалдырап ошол жерде чимкириң агып отурган не кереги бар? Достор, мына катып айтсам кечирип койгула, бирок мондай крик души деп коет. Карагылачы мону. Бишкекти кандай туман басып калган, кандай эме негатив толуп калган, аура бузулган. Ошо биздин пейилинен, биздин элдин пейинен, биздин чоңдордун саткындыгынан мондай болуп атат. 28 жылдан бери бир туңгуюк алып келип койгон саясатчылар, бүт интригандарды айдагыла нахрен, бүт барын радикальный иллюстрация кылыш керек. Радикальный. Булар жөн бербейт, булардын бүт арты шахмар. Эч качан бүт жалданма жан-жокерлерди, фанатиктерди, зомбилерди даярдап алган. Эч качан жөн бербейт. Булар согушканга чейин барат керек болсо. Ошон үчүн достор, арылгыла булардан. Колдобогула, жок дегенде кошомат кылбагылачы. Сыраны Таке досум, бул эмне дейсиңби? Кече Рахман байке менен Жамыл байке үйгө келип кетти. Бул искусство дешти. Бул Рахман байкенин искусствосу, бул Жамыл байкенин искусствосу. Ой, бул эмне кылгандыңар десек, эми сен айылдык түшүнбөйсүң. Сенин деңгээлиңе биз түшпөйбүз деп эле мени жаман көрдү. Каяк барасыңар десем, биз ушу жылаңач чыгып алып туруп эркектердин укугун коргойбуз деп. Эркектер эмне болуп тур десем, керек болсо биз үйлөнөбүз деп өзүнчө элечи. Тиги Рахман байке сары калпак кийип алыптыр башына. Ала мен ойлоп калдым, аксакалдар ушундай иш кылып атса туура элеби деп калдым да. Мен де өзүмчө ойлонуп турдум, эмне кылсам эмне. Мен да аркасынан барсамбы деп коюп турам досум.